Эмне иш кылса дагы аркага кетип, бизнес эч жүрүшпөстөн, кайсыл жерге башын сыкса, ар дайым курук болуп калып аткандар, ичи эч жүрүшпөй, 1-2 болбой жаткан, тамагында тузу жок, жатканда жастыгы жокторго бул нерсени айткым келди да. Өзгөчө жаштар бүгүн бизнес кылат, бир нерсе кылат, окшобойт да. Жеке мен да канча жолу окшободу. Ушул нерсени лампочканы карап туруп, бир нерсе эсиме түшүп айттым, туура көрдүм. Бул лампочканы Томас Эдисон ойлоп таап жатып, иш-чара кылып, өзүнүн канасында ойлоп таап жаткан учурда 9000 жолу, 10 000 жолу аракет кылган. Келип ага канчасы бул нерсе мүмкүн эмес, кайтышың керек, сен тентек болуп калгансыңбы, башка иш кылбайсыңбы, Россияга барбайсыңбы, стройкада иште, үйүңдү сал 2 этаж, машинаңды алып той кылышың керек, сен 1000 адамды чакырып 2000 сомдон кафеде Алтын Ордодо золотой моста деп. Ар нерсени айткан да. Эйнштейн эгер ошолорду кылганда Эйнштейн болбойт эле. Ал тайманбады, кайтпады. 9000, 10 000 жолу кылды, анан кийин лампочка ойлоп табылды да. Бүгүн Томас Эдисондун учурунда жыргагандардын бардыгы унутулду, бирок Томас Эдисон кылган иши менен бүгүн тарыхта калды да. Бүгүн дагы сен тоймо-той эл кылганды кылып жүрсөң, эл сыяктуу кабырга кирип кетесиң, сени эч ким эстебейт. Аллах разы болсун деп мынтип кылган нерсеңди, мусулман болбосо дагы ушундай чоң иштерди кылып кеткен да. Рахмат айтасың да баарыбир. Эгер сен мусулман болуп туруп ушундай чыгармаларды, ачылыштарды кылып кете турган болсоң, сага канча адам соогу жетип турат. Канча адамдар пайдаланса, сага соогу жетип турат кабырда болсоң деле. Биринчиден эң чоң киреши акча алып келет. Экинчиден акыретиңе да плюс болуп атпайбы? 10 000 жол аракет кылып туруктуулугунун аркасынан лампочканы ойлоп тапты, чоң ийгиликти жаратты. Майкл Джорданчы эң чоң баскетбол боюнча чемпион, Ага журналисттер сурап, аягынан сурап, бул жагынан сурап, сиз Майкл Джордан өзү айта журналисттерге, силер менин жалаң ийгиликтүү күндөрүмдү эсептеп жатасыңар, чемпиондугумду эсептеп жатасыңар, бирок мен НБАда ойноп жүргөн учурумда, 9000 жолу туура эмес топту ыргытканмын дейт. Туура эмес кетип калган, ал жагына өтүп кеткен, бул жагына өтүп кеткен. Бирок ошол 9000 жолку утулуш эмес болчу да негизи, ал тажрыйба болчу да. Утулуш деген нерсе жок, ал тажрыйба. Бизнесте жыгылып атасың бүгүн, бир жаңы иште жыгылып атасыңбы, кыйналып атасыңбы, кысталып атасыңбы, сыгылып атасыңбы, жол таппай калдыңбы, уланта беришиң керек. Мына азыр ай таппай калдык, жамгыр кичине буулуп, погода бузулуп кетти. Ай, күн сайын түн болот. Түндүн эң караңгы түнү саат 3-те болот. Таң атышына кичине эле калган убакта болот да. Сен бүгүн эң караңгы учурда келдиң да. Ушул жерде таштап кетип калсаң, эмне калат сенде? Кичине чыдап кой, таң атат. 15 караңгы, 15 жак. Эгер түшүнө билсең, сага караңгы түндүн кереги жок. Сага бардык күн жарык. Проблемаларды чечип рахат албайсыңбы, кайф кылбайсыңбы? Мазза кылбайсыңбы? Жеңилбеш керек. Өлүп аткан адамдан сурасаң, кандай эле жашоо болсо мен сенин проблемаларыңдын бардыгын алып чечсем экен дейт да. Ошондуктан аракет кылышыбыз керек. Бүгүн бул нерселер менин кыйындыгымдан, илимдүү билимдүү эмес экендигимден эмес. Мен илим үйрөтөйүн деген дагы оюм жок. Бул болгону тажрыйба. Тажрыйбадан бересиң бир нерсени. Алтын башыңыз аман болсун. Эч качан сынба, өжөр бол, туруктуу бол. Ийгиликтин сыры туруктуулукта мекендешим. Кайтпа. Ким не десе десин, кайтпа.